Кийинки жаңылыгыбыз кыргызстандык биздин таэквондо боюнча дүйнө чемпиону Куттубек Мияров жакында гана 2 алтын, 1 күмүш жана 2 коло медаль тагынып келди. Тактап айтсак, Италиянын Сардини шаарында болуп өткөн 700 спортчудан ашык спортчу катышкан жана 43 өлкөдөн келген спортчулар арасында биздин жердештер Баястан Баргыбаев жана Куттубек Мияров өздөрүнүн мыктылыгын көргөзө алган. Бүгүн бизде конокто дал ошол Куттубек Мияров дүйнө чемпиону таэквондо боюнча жана Кыргыз Республикасынын таэквондо федерациясынын президенти Керимбек Мияров конокто. Биз интервьюбузду уланталы. Жалпы жөнүнөн таэквондо бул спорттун кандай түрү, Кыргызстанда келечеги барбы жана кайсы деңгээлде өнүгүп келе жатат? Студиябызда конокторубуз менен эфирибизди уланталы. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Саламатчылык. Жеңиш кут болсун дейли алгач эле Куттубек. Рахмат. Эң алгач эле сөздү мынакей сизге берели Керимбек мырза. Кыргыз Республикасынын таэквондо федерациясын жетектеп келе жатканыңызга канча убакыт болду? Кыргыз биринчиден саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана урматтуу кыргыз элим. Таэквондо федерациясын жетектегениме мынакей 7 ай болду. 7 айдын ичинде Кудай буюрса көп аракеттер жасап эмнеги жылкы календарный пландарга киргизип атабыз. Мынакей Чуйский областтын календарный планына кирип атабыз. Город Бишкек шаарына, Ош шаарына кирип атабыз. Кыргызстандын дагы календарный планына жана Госкомитет спорттагы да календарный планга кирип атабыз. Ички эми биздин планда ички соревнованияларды көбүрөөк өткөрүүгө аракет кылабыз. Ошондой эле эмдиги жылы Кудай буюрса мынакей чемпионат мирага барып келишти Сардинияга. Ошол жерден бизге чакырык болду Кыргызстандын сборныйына. Японияга Азия чемпионатына Япония Асака шаарында болот. Ошол жерге азыр биз ошол жерге даярдыктарды көрүп баштадык. Мынакей рахмат биздин госагентство мынакей бизге жардам берип бизди Сардиния шаарына жөнөтүштү. Ошондой эле мынакей көп ошого даярдык кылганып атабыз да мынакей көптөн бери жетектеп аткандан бери соревнованияларга башка жерлерге көп бара алган эмеспиз 2 жылдан бери. Мына быйыл жаңы баштадык. Кудай буюрса мына Сардинияга барып келди. Ошондо көп кишилер жардам берип атат. ЫСЫК АТА акими жардам берип атат, госагентство жардам берип атат. Демек колдоо жакшы болуп атат. Колдоо жакшы болуп атат. Ошондой. Негизинен мынакей Сардини деп калдыңыз, жаныңызда отурат дүйнө чемпиону Куттубек Мияров отурат. Өзүңүздүн уулуңуз окшойт. Мен бул баланы Токмок шаарында жүргөндө окуп атканда бул 8 жашында бергенбиз. Насадзе деген грузин машыктуурчусу келип ошол тренировка кылган. Ошондо өзү айткан мынакей бул балаң чемпион болот десе ишенбей койгом. Ошол мынакей азыркыга чейин тренировка кылат, мынакей 3 жолку чемпион кылды, Азия чемпиону кылды. Көп 10-10 ашык Кыргызстан чемпиону өзү. Международный турнирлерде көп медалдары бар. Мына ошол грузин рахмат ошол тренерге. Аябай фанат өзү. Ошол мынакей баламды кылды. Ошондой эле ВТФтен дагы мына катышкан бул жакта дагы уулум Кара Поезд кубок посла Южный Кореядан дагы уткан, бирок баягы тренировка тиги грузин болгондуктан жана ITF'тин тренери Насадзе. Ошондуктан биз бул ITF'ке кирип калдык. Ошондуктан бул бала азыр Кудай буюрса дагы келечекте мынакей жаңы окууну бүттү. Дагы эми чемпионат Азияга катышып дагы көп нерселерди дагы сборный команданы дагы даярдап атабыз азыр чемпионат Азияга. Эмдиги жылы Кудай буюрса чоң команданы жөнөткөнгө аракет кылабыз. Если ошол жактан жакшы болуп калса Кыргызстандын желегин желбиретип ошо Японияда дагы биздин Кыргызстан желбирегин желбиретсе ошол бизге сыймык болот. Чоң стимул да болот, э? Анда сөздү Куттубекке узаталы. Мынакей сен дүйнөнүн бир гана жолу чемпиону эмес экенсиң. 3 мынакей атаң айтып өттү. 3 жолу катары менен деп. Чоңдордун арасында. 2015 жылы биринчи жолу болгом Италияда Римини шаарында чоңдордун арасында 58 килограммда. Биринчи жолу болгом, экинчи жолу Германияда болгон Бад Киссинген шаарында чемпионат мира. Аяктан да биринчи орунду алгам. Быйыл мына 25-27 октябрдан Италия Сардиния шаарында дүйнө чемпионаты өткөн. Ошо биринчини алып биринчи бир эле медаль эмес, ошо 5 медаль алып келгенге ошо аракет жасадык да Кыргызстан желегин
Желбирет кенге. Бирде жалпы телегөрүшүлгө бир көргөзүп коёлу. Бул жерде 2 алтын, 1 күмүш жана 2 коло медаль бар. Бул Сардиния шаарынан келген медальдер. Анан сырткардагы мынакей бир топ медальдер турат. Бардыгын мынакей үстөл үстүнөн көргөзсөк болот жалпы телегөрүшүлөргө. Негизинен эмне үчүн таэквондону тандап алдың? Эмне үчүн спорттун башка түрү эмес? Ошо айтып кеткендей эле түрткү болду бул же. Дос балдар болуп мына атам дагы неметкен айткан ошо 8 жашман спортко качышсың керек депчи качышкан. Ошо барып тандап достор болуп барганбыз. Ошондон бери ошо тренерим Тимури Назаца деген грузин главный тренер сборной Кыргызстана, ошого катышып аша сенде бар экен деген. Эми ичинде жабым бар экен деп, тренировка кыла берсең, ошо буйрса чоң жетиштерге эми жетесиң депчи. Ошо баары эле качып калып, жакты өзүм дагы ошо чыдабай аракет жасадым. Ошондон бери 8 жашынан бери тренировка жасап келем. Ошо буйрса дагы көптөгөн ийгиликтерге жетишетип ойлор бар да. Албетте, буйрса деле биз күтөбүз сиздерден. Негизинен таэквондо спорттун коркунучтуу түрүнө кирбейби? Коркунуч түрүндө деле кирбейт, потому что травма деген бар. Травма деген любой спортто бар болуш керек. Ар бир спортто. Ошону жакшы эле машыгыш керек. Главное, бул тэквондо бул өзүнүн эмесине берет, дене тарбия, эме адилеттүү мындай сен демек адамдын мүнөзүн да оңдогонго берет. Ооба, мүнөзүн оңдогонго да берет. Анткени тренировка жасайсың, чоюласың, боюң да эметет, узарат дегендей. Ошо баарына берет да. Баары бир пайдасы бар, э? Пайдалары көп да андан. Кермек мырза, айтып өтсөңүз, Кыргызстанда азыркы тапта таэквондого болгон кызыгуу жакшыбы? Себеп дегенде азыркы тапта көпчүлүк жаштарды футболго же күрөшкө беришет экен сурамжылоо боюнча. Таэквондого болгон кызыгуу кандай болот? Деги эле Кыргызстанда таэквондонун келечеги кандай? Таэквондонун келечеги бул президент федерациядан зависит деп. Если жакшы иштеп, жакшынакай тренерлерди көбөйтүп, Кыргызстандын бүт булуң бурчунда таэквондолорду ачып, окуучуларды көбөйтсөк, таэквондонун келечеги аябай көп Кыргызстанда. Бул илгери эле 90-жылдарда эле ачылган, анда аябай көп Кыргызстанда таэквондисттер да көп. Мынакай бизде деле мынакай азыр сүйлөшүп атсак, мына операторуңар дагы таэквондо менен заниматься этип тур 90-жылы. Бирде мынакай азыр ырчы келип кетти бул жерде. Ал бала дагы мен таэквондо менен заниматься эткем деди мынакай. Ошо демек популярдуу эле спорт. Популярдуу эле спорт. Муну жакшынакай нукко коюп, жакшынакай тиги спорт комитеттери менен иштеп көбөйтсө бул жакшы нерсе. Мынакай азыр эле келдим мына студияга. Студияга келсем мына 2 киши уже таэквондо менен заниматься эткен. Машыгышкан. Мынакай бул эмнени билгизип атат? Таэквондонун келечеги аябай көп. Мунун келечеги кең. Бул федерацияны дагы көбөйтүп жагы астыга жылдырсак, бул жакшы эле нерсе. Бул Кыргызстан үчүн, Кыргызстан үчүн пайда, бул Кыргызстандын келечеги үчүн жокерлерди тиги эме тиги жокерлерди тренировка кылганга же болбосо Кыргызстандын жанагы жигиттерине бул пайда болот. Бул жеке эле жигит эмес, бул кыздарга да аябай пайда. Бул жакшы нерсе, ар бир спорттун өзүнүн жакшы жактары бар да. Ошол жакшы жактарын көргөзгөнгө аракет кылабыз. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, негизинен эле ар бир эфирде болобу же үйдө болобу, сиздер үчүн мыкты чайды ар дайым айтып коелу. Себеп дегенде баарлашуу үчүн, таңды баштоо үчүн ар дайым сиздерге жардамга келчү мыкты азык тез чай экен эсиңизге салып өтөлү. Ал эми дал ушул чай биздин баарлашууну улантмакчы. Кийинки суроомду узатайын. Негизинен эле мамлекеттик жагынан жардам кандай болот? Себеп дегенде кээ бир спортчулар бар, өздөрүнүн жеке баракчаларына да жазып калат. Мамлекет колдосо мен эмне үчүн чет жакка барышым керек? Мамлекет мага колдоо көргөзбөй жатат деп. Кайсы спорттун түрү экенин айтпай эле, бирок кээ бир жагынан жабыркап калгандай. Таэквондо боюнча кандай жардамдар жакшы элеби? Мурда биз 1-2 жыл мурун мен почетный президент болчумун таэквондонун. Ошондо өзүбүздүн акча таап, спонсорлорду таап өзүбүз барчубуз. Быйыл мен баштап атам. Мына турист болбой, дүйнө жүзүнө барганда турист болуп барбай, уят болуп барбай, дүйнө жүзүнө деп ойлогом. Ошо мынакей 2 жигитти, мынакей бир тренерди жөнөткөнбүз. Экөө тең мына турист болбой жакшы делегация болуп барып келди, медальдарды алып келди. Бул биз үчүн, мен үчүн дагы аябай
чоң нерсе, уят болгон жокмун, госкомитетке да уят болгон жокмун, и кыргыз элине да уят болгон жокмун. Барган балдарыбыз медаль алып келсе, бул жакшы нерсе. Бул жыйынтык. Ошол жыйынтыктарды карап, мынакей госкомитет менен да иштеп атабыз. Жыйынтыктар бар экен деп алар дагы айтып атат. Мынакей эмнеги жылы Кудай бүрсө бизди дагы жардам беребиз деп атат. Жыйынтык болсо жардам беребиз деп атышат алар дагы. Эң башкысы мамлекетте жыйынтык керек. Жыйынтык керек. Антпесе жыйынтык жок болсо, эштеке жок болсо, жыйынтык болбосо анан кантип анан мамлекетте жардам бермей эле. Жөн эле турист болуп барган заман уже болбош керек уже. Туура. Негизинен таэквондо олимпиада түрүнө киреби, кирбейби? Себеп дегенде көпчүлүк спортчулардын максаты бул олимпиада чемпиону болуу. Муңар сурооңор туура. Таэквондо ITF олимпиада кирбейт, ВТФ дегени кирет. ВТФ-ке да катышканбыз. Мынакей Куттубек ВТФ-ке катып, аякта дагы кара куру бар мунуку. ITF-те дагы бар. Если жакшы болуп кетсе, билбейм, если өзүнүн каалоосу болсо, же кандай болсо, ВТФ-ке өтүп кетет. Өзүн сурап көрбөйлү анда, э? Куттубек мырзадан сурайлы, олимпиада катышуу бардык спортчунун кыялы, катышуу эмес, утуу бардыгынын кыялы десе болот. Ооба. Азыр мынакей Керимбек мырза айтып калды, азыр ИТФ-те деп. ВТФ олимпиада түрүнө кирет экен. Ойлор болду эле ошол жака өтүп кетсем деген. Же азыр пландар барбы? Ойлор аяктан да мен кара курум бар айтып кеткендей. Ооба. Аяктан да соревнованиялар, бир топ соревнования уткам. Ошо ИТФ-ке өткөн үчүн ошо билбейм, ойлор бар. Барса олимпиададын баарын эле балдардын кыялы го дейм. Утканычы, Кыргызстан жел менен желбелеткени. Ошо буюрса билбейм, көрөбүз, убакыт көрсөтөт. Өтүп калсак да буюрса может барып калганга аракет кылабыз. Или ИТФ менен эле машыгып дүйнөнүн чемпиону болуу, э? Эме көрсөтөт да, убакыт көрсөтөт. Убакыт э, бардыгы. Негизи ИТФ, ВТФ деп калдыңыз, ГТФ дегени да бар экен. Булардын айырмасы эмнеде? ГТФ-тин өзүнүн анча-мынча жол-жоболору башка. Жол-жоболору анча-мынча эле башка. Федерациялар дүйнөсүндө ачыла берет. Международный федерация деп коет, эл аралык федерацияда ГТФ дегени, АТФ дегени бар, ITF деген бар. Мынакей ошо эме деген бар, ошонун баары тең ачыла берет. Бирок федерациялар, дүйнөлүк федерациялар канчалыкка чейин булар дүйнөсүндө таралган ошол маанилүү нерсе да. Кайсы түрү көбүрөөк тараган? ITF таралган биякта, анан ВТФ таралган. Бирөө билесиз да. Ооба. Эми Кудай буюрса кайсы жерде болбойлу, кайсы жумушта иштебейли, кайсы спортто жүрбөйлү, бул жакшы нерселерди кылып, мына алтын медаль алып, ошол кайсы жумушта иштесек, майын чыгарып иштесек, бул Кыргызстандын келечегин ар бир жерде, ар бир киши ошо майын чыгарып иштесек, ошо Кыргызстандын келечеги оңолот деген ойдобуз бар биздики дагы. Эң сонун. Дал ушундай нотада эфирибизди жыйынтыктайлы, тактап айткандай интервьюбузду. Рахмат сиздерге. Биз ар дайым жеңиш каалайбыз. Өзүңүздөр айткандай, кандайдыр бир жемиш болуп, жыйынтык болгондо гана мамлекет дагы спортчуларга көзүн артып, аларга болгон колдоосу күчөп, жана эң башкысы чет мамлекетте кыргыз желеги желбиресе, бул албетте эң чоң жетишкендик. Рахмат сиздерге келип бергениңиздерге. Сиздерге бекем ден соолук жана кең келечек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто таэквондо боюнча дүйнө чемпиону Куттубек Мияров жана Кыргыз Республикасынын таэквондо федерациясынын президенти Керимбек Мияров болду. Биздин эфир улан берет.